Ассалому алейкум. Биздин фонд ачылгандан бери муктаждарга жардам колун сунуп келүүдө. Мындан бир канча күн мурда Айзат эжебиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми отчеттук видеосун тартып алдында турабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен бизге чогулган акча 105 650 сом чогулган. Аллах Таалам садакаңыздарды, нафакаңыздарды кабыл кылып, акыретте тообой болгон сабаптар менен кайтарган болсун. Айзат эже, бул ушул карапайым элден чогулган акча. Ушул акчаны сиз өзүңүздүн муктаждыктарыңызга керек болуп, иншалла. Саламатсыздарбы! Ушу бизге, ушу балама жардам берип келген кыргыз элине чоң рахмат, баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ушу жардамга колун сунган ушу балдарга дагы чоң рахмат. Ар дайым ушу элге жардам берип жүрө бергиле, оорубагыла. Ушу чогултуп берген карапайым элибизге да рахмат чоң, Алла ыраазы болсун баарына. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر.